Мен Саматов Жүргалбек Алимбаев. Республика Тажир саясий партиясынан парламенттик шайлоого. Бир мандатка жетиштүү добуш алууга. Эгер шайлоочулар тарабынан бир мандатка жетиштүү добушко ээ болбой калсам, өз эрки менен арыз жазып талапкерлердин тизмесинен чыгууга ант беремин. Ант беремин. Ант беремин. Берген антымды тайсам, шунда кайтыш керек. Жараткан Кудайым болсун. Балдарымдын жаштыгын көрбөй кылайын. Жараткан Кудай болсун, балдарымдын жаштыгын көрбөй кылайын.